Ассалому алейкум, кыргыз эли! Мен Асаев Замирбек. Боор оорусу менен Индия мамлекетине келип, операция жасатып, бооруму алмаштырдым. Ошого азыркы убакта мен Индия мамлекетинде гостиницада жатамын. Больницадан чыктым. Анализ тапшырып аткан мезгилим. Төрт жолу анализ тапшырып, анализдерим жакшы чыкса, анан жооп беребиз деп, азыр гостиницада күнүнө акча төлөп, гостиницада жатам. Күнүнө 1500дөн төлөйм. Ар бир анализиме 4500дөн алат. Урматтуу кыргыз элим, ушу боор оору менен ооруп, акча жоктугуна байланыштуу айылда жашап жаткан үйүмдү сатып келип, операция кылдырдым эле. Бирок, тилекке каршы, ошол акчам дагы жетпей, аз маз карыз болуп, дары дармектериме жетпей, ушундай акыбалга туш келип калдык. Урматтуу мусулман бир туугандар, кыргыз элим, кайдыгер карабаган сиздерден мен суранып кетер элем, колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябай, Алла ыраазычылыгы үчүн жардам бериңиздерди Алладан суранат элем. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Каалаган максатыңарга эки дүйнө бактылуулукту Алла Таалам насип кылган болсун. Амин.